bugün Cumhurbaşkanı'na dördöyüğe gelem degender olara bol boğula bugün bularda miting nalokta kımbat tattınar dep hiç kim iştebil eken şun üçün olara bol boğula. Na vaygeler ejeler bizdin bir probleman çeçip berip koyuldar mı? Buga çeyin şot faktura degende bilgemez biz. Bunu bizge ezgertkile 24 yılda başta körsötülü mü? Onda şot fakturalar jok bolsa 10% salabız, 5% salabız dep aytkıla. A şot faktura hazır hiç kimizde jok. Hiç kim bere albayt hazır. Oşonu eske altırıp aytkıla adamda. 2024 onda şot fakturalar bol bolsa kança summada tavar bolsa oşoğan nemetli özgördüm. Biz dağı giyin tavar zakaz bergenden murun ar bir kargodan sorap turabız. Onda şot faktura bere alsan zakaz bereli. Onda şot faktura jok bolsa zakaz bermeyiz dep. Biz dağı tura aynaldı. Oşol üçün азыркы силер салган салыктардын жокко чыгарып 2024'ten баштап эгер де ушундай счёт фактураңар жок болсо салык салабыз десеңер биз дагы даярбыз. Ошон үчүн туура түшүндүк болду. Жунгай базарынын соодагерлери нааразычылык акциясына чыкты. Бишкектин четиндеги Жунгай базарынын соодагерлери кампаларын ачуу талабын коюп, иш ташташканын билдирди. 4 сентябрда нааразычылык акцияга чыккан соодагерлердин бири Айза Рысбекованын айтымында мамлекеттик салык кызматынын адистери бир апта мурун товар сактаган ондогон кампаларга мөр басып кеткен. Кампада турган товардын жалпы нарыгынан 10% салык катары төлөгүлө деп атат. Бирок бул биз үчүн көп чыгым. 30 жылдан бери бизге товарлар кара базардан келет. Анын үстүнө биздин товарларды жакынкы Казакстан жана Орусия гана алат. Ишибиз мурдагыдай жүрүп жаткан жери жок. 10% төлөй албайбыз. Кампаларыбызды ачып берсин деди Айза Рысбекова. Айрым ишкерлер кампалары 2 айдан бери ачылбай турганын, 1 миллион сомдон ашык салык төлөп аштырышканын айтышты. Чогулгандар салык кызматынын адистеринин келишин талап кылышууда. Дордой комплексинин кесиптик кошуунунун башчысы Даймира Дөлөталиева салык кызматы менен сүйлөшүүлөр болуп жатканын айтты. Товар сакталган 800 контейнер жабылган. Салык кызматы товар кайдан, кандай баада келгенин көргөзгүлө деп талап кылууда. Бирок биздин соодагерлердин андай кагаздары жок деди Дөлөталиева. Дордой Жунгай базарларынын соодагерлери буга чейин да нааразычылык акцияларына чыгышкан. Алар патент системасын калтырууну, салыктын наркын көтөрүүнү токтотууну талап кылышкан. Быйылкы жылдан тартып Кыргызстанда соода сатык менен алектенген ишкерлердин товарында товардык транспорттук коштомо кагаздын электрондук түрү болушу шарт. Ал үчүн соодагер салык кызматынын маалымат системасынан жеке кабинет ачып, ар бир коштомо кагазын электрондук түрдө тиркеп турушу керек. Ансыз товарын алып өтө албайт. Булак азаттык.